Өткөн жылдын күз айында курулушу башталган бул кызматтык үйлөр Жумгал районунун борбору Чаек айылында курулуп жатат. Жалпы 5 үй бүлөгө ылайыкташтырылган турак үйлөрдүн ичинде бардык шарттары камтылган. Бул үйлөр келечекте ротация жолу менен которулуп келген жетекчилерге берилет. Курулуп жаткан үйлөрдүн ар биринин аянты 112 чарчы метрди түзөт. Курулушта азыр жумуш кызуу жүрүп, жумушчулар иш үстүндө. Үйлөр жеңил конструкция менен курулуп жатат. Бул темирден курулучу үйлөр. Булардын ичине комнаталары, бөлмөлөрү абдан кенен, жакшы. 2 уктаачы бөлмө, 1 тамак ичүүчү бөлмө, 1 жуунуучу бөлмө, анан коноктоочу бөлмөсү бар. Кире бериш менен буйруса 4-4-үй бүтөйүн деп калды. Аз калды. Мына 5-үй 5-үйдү бир 10 күндө бүтсөк керек, Кудайым буйруса. Кызматтык үйлөр райондун Чаек айылындагы 16 аймагында курулууда. Үйлөрдүн курулушун Smartcom курулуш компаниясы колго алып, учурда темир дубалдарын тургузуп, чатырын жаап, терезелерин орнотуп жылуулашкан. Кийинки жумуштарын башка жумушчулар ишке ашырышат. Турак жайлар түшкөн жер аянты мамлекеттин карамагындагы социалдык курулуштар түшө турган аймак болчу. Бул курулушу жүрүп жаткан жер Чаек айыл өкмөтүнүн муниципалдык балансына тиешелүү. Курулуш 2023 жылы ичинде бүткөрүлөт. Азыркы учурда курулушчулар иштеп жатат. Курулуш жүрүп жаткан жерге жакын аймакта социалдык объектке салынуучу жерлер жайгашылган. Аяка социалдык объектилер курулат. Жана ошондой эле айланасына жашылдандырып көрктөндүрүлүп, парктар уюштурулат. Кызматтык үйлөрдү куруу өткөн жылы президент Садыр Жапаровдун чечимине ылайык башталган. Көзөмөл жана каржылоо жагы дагы президенттик администрация тарабынан